Саламатсызбы кадырман теле көрүүчү. Бүгүн күнгө дүйшөмбү сиздер менен кайрадан таңкы эфирде учурашып амандашып жаткандыгыма чексиз кубанычтамын. Анткени ар бир күнүбүз мына ушундай жакшы маанайда өтүүсүнө биз сөзсүз түрдө өзүбүздүн салымыбызды кошууга аракет жасап келе жатабыз. Кадырман теле көрүүчү, милициянын 100 жылдыгынын урматына карата биз бүгүн студияга атайын конокторду чакырганбыз. Анда бүгүнкү студиянын таңкы коноктору менен сиздерди тааныштырып өтөйүн. Бүгүн бизде конокто атайын багыттагы полктун 2 батальондун 2 ротанын командири, милициянын майору Тынчтыкбек Борбиев, ошондой эле милициянын 100 жылдыгын куттуктап келген Ички иштер министрлигинин күзөт бөлүмүнүн мурдагы кызматкери Нурланбек Дербишев бүгүн бизде конокто. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Кош келипсиздер. Эң алгач эле майрамыңыздар менен куттуктайм. Эми биринчи суроом төмөнкүчө. Ушул жумушуңуз боюнча биринчи сурайын сизден. Милиция болуу кандай? Милиция болуу эми бул биринчиден ар бир кызматкердин ошо жаш кезинде кыялдануу болуш керек. Биз өзүбүздөн улуу агаларды көрүп, ошолорду көрүп, биз дагы ушундай милиция кызматкери болуубуз келип кыялданчу элек. Кудай буйрса ушинтип тилегибизге жетип, эр жетип, чоңоюп, ушул жумушта аркалап жатабыз. Демек, бала кезиңизден кыялданган кесиптин ээси экенсиз. Сонун экен. Анан эми атайын мына ушул милициянын 100 жылдыгын куттуктап келген Нурланбек мырзаны сурайын. Канча жыл милицияда кызмат өтөдүңүз? Мен аскерге барып келгенден кийин милиция кызматкерине иштеп, мен 4 жыл иштедим. 4 жыл иштеп, анан бул кызматтан башка кеткем. Анан баягы кыргызда айтат эмеспи? Тустаткан жериңе миң салам айт. Ооба. Бул менин кесибим мурда болсо дагы ошол атайын ушул милициянын 100 жылдыгына 100 жыл милиция 100 жылдыгын куттуктап, мындай бир кылым болуптур. Ооба. Түзүлгөнүнө. Ошону куттуктап келип калдым. Жалпы милиция кызматкерлерин куттуктап, ыр белек тартуулайын деп келген экенсиз. Анда жөн келбей атайын аккордеонуңуз менен келиптирсиз. Кайсыл чыгарманы аткарып берейин деп даярданып турасыз? Милицияларды куттуктайлы эми? Пайдаланып жалпы ошо Кыргыз Республикасында кызмат өтөп жүргөн милиция кызматкерлерин жана кызмат өтөп кеткен ардактуу эс алуудагы ардагерлерди 100 жылдык майрамыңыздар менен куттуктаймын. Сиздерге бекем ден соолук, ишиңиздерге албан ийгиликтерди каалайм. Ошонун катары менен Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин атайын мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматынын башкы башкармаларында иштеп кеткен менин өзүмдүн агам, милициянын полковниги, учурда ардактуу эс алууда Мамырбек Кадырбековичти дагы майрамыңыз менен өткөрмөкмүн. Анда келиңиз. Кайсы ырды аткарасыздар чыгарманы? Кымыз ичип тоодо өсөт. Кыргыздын атайын тоолорун бир эске салып, микробу жок тоолордун арасында деген жакшы бир чыгарма бар. Кетезиңби суруу кыз мени менен деп сизге да сонун экен. Милициялар бир эле коопсуздукту сактабайт, мына ушундай таланттуу дагы, өнөрлүү дагы. Arçalan arasına
урматтуу азаматсыздар. Мынакей кадырман телекөрүүчүлөр, милиция кызматкерлери мына ушундай өнөргө дагы экен. Анан негизи мамлекеттик кызматта саат 8-ден 5ке чейин иштейсиң же саат 9-дан 6-га чейин иштейсиң деген бар да. Милиция кызматкерлеринде жок, туурабы? Жок, бизде деле ошондой атайын берилген убакыт, саат болот. Бирок кайсыл бир кандай учур болбосун даяр болушуңуздар керек. Ооба, биз ал үчүн жумушта ар дайым ошондой жумушту билип, анан кийин барганбыз. Ошо ар дайым кандай өлкөбүздө кандай бир абал кырдаал болбосун, биз баарына даяр турабыз. Түнкү саат 2-3 айырмасы жок. Анан мен жумуш күнүм бүттү эле деген нерсе милицияларда жашабайт. Андай жашабайт. Жумушуңузду эмне үчүн жакшы көрөсүз? Эмнеси менен ошо милиция кызматкери болгонуңузга жагат? Менде өзү жашоомдо өзү жумушка келип жатканда менде тандоо көп болгон. Өзү бюджети багы аккан арыктан суу агат деп мен токтолуп жергесинен болгом. Бизде да ырчылар көп. Мен ырдап кетсемби деп деген да ой болгон. Анын үстүнөн спортчу болуш дагы менин кыялымда бар эле. Ошо менен биргеликте жумуш үчөөтөн бирдей турду. Анан баарын ойлонуп, тандап, талдап көрсөм, ушул мекенди коргоо баарынан алдыда турат экен. Ошон үчүн колумдан келишинче ошо мекенди коргоюн деп чечтим. Бирок ырчылыкты дагы ушул эле милиция болсоңуз деле ырдасаңыз болот экен. Спортко дагы ушул эле милиция болуп туруп спорт менен дайыма машыксаңыз болот экендигин жакшы түшүнгөн экенсиз. Анткени милициялар дайыма спорт менен достошот. Анан мына ушундай майрамдык кечелерде, майрамдык күндөрдө сөзсүз түрдө сиз сыяктуу өнөрчүлөр керек болот. Туура айтасыз. Ошондой. Сиз эмне үчүн ошо милиция кызматкери кесибин тандадыңыз, милиция болдуңуз деген да? Менин деле кыялым ошол. Ата мекенге эр жигит болгондон кийин кызмат өтөш керек. Бул мырзалардын бирден бири милдети да. Мекен үчүн, эл үчүн, жер үчүн кызмат өтөө эр жигиттин милдети. Эми Тынчтыкбек мырза, иштегендигиңизге бир 15 жылдан аштыр. Сиз иштеген учурдагы милиция менен азыркы кыргыз милициясынын айырмачылыгы кандай? Биз сыймыктанып сүйүнө турган жакын арада кандай жакшы жаңылыктар болду дегендей? Жакшы, аябай жакшы суроо бердиңиз. Бул айырмасы аябай асман менен жердей. Азыркы жаңы келе аткан кызматкерлер көп нерсени багы жаштар да көп нерсени билбей, байкабай калышы мүмкүн. Бизден дагы 15-20 жыл мурунку иштеген агаларыбыз бар, азыр иштеген. Биз да ошолордон сурап калабыз. Мурунку убакта кызмат алып баруу кандай эле, жумуш кандай болгон. Алар биз иштеп турган убакта айтат, силер аябай сонун убакта иштеп атасыңар. Жумушуңар сонун, баардык нерсе жетиштүү. Биздин убакта мындай жетишпеген заманда баардык нерсени биз өзүбүз кылып, кээ бир айлыгы 1,5 миң ушундай болсо, квартирасы 2 миң сом болгон убакта да иштеген кызматкерлер бар экен. Ошол убакта мекенди сүйүп, өзүнүн жумушун сүйүп, жумушун таштабай кеткен агаларыбызга да чоң рахмат. Ошентип алар бизге ошондой акыл насаатын айтып, ушундай жумуш болгон сүйүүбүздү улам өстүрүп турат. Биз азыркы эми Кудай буйруса, биз дагы бир 20-30 жылдан кийинки келип иштеген жигиттерге ушинтип айтсак, аларга дагы биздин азыркы иштеп аткан кызматыбыз ошондой болуп калат болуш керек деп ойлойм. Чындыгында күч түзүмдөрүнө, аскер кызматкерлерине мамлекеттин колдоосу жакшы, айлык акысын убагында берип, анан сиздерди ошол ар бир эле кыргыз мырзаларынын мекенди коргоого болгон аң сезимин ойготууга, мекенди коргоого болгон ичиндеги жан дүйнөсүн ойготууга мамлекет бир топ эле жакшы салымды кошуп, аракетин жасап келе жатат. Анын катарында анан сиздер дагы жаштарды тарбиялоого өзүңүздөрдүн салымыңыздарды кошуп келе жатасыздар. Эми милиция мени коргойт, милиция мени колдойт деп биз баягы кичинекей кезибизден мээбизге тутуп калганбыз да. Эми ушул коопсуздукту сактаган тартипчилер дагы кайсыл ырды аткарып берсем экен деп даярданып турат. Сиздерди көбүрөөк ырдаталы. Анткени күн сайын эле жумушуңуздар жөнүндө сүйлөшөсүздөр. Эми биз көбүрөөк ырдатып Багы биздин кесибибиз ырчы болгондуктан анча ката кетсе, багы кечирип угат деп ойлойбуз. Биз багы бизди
кандай жан дүйнөбүздө кичине мындай орун алып калган кичине өнөрүбүз бар, ошол өнөрүбүздү тартуулайлы. Жигитке 70 өнөр аздык кылат дейт. Колуңуздун көйлөк даярдан алсын. Кайсыл ырдырдамай болдук? Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Бекбор Биев агабыздын бир жакшы чыгармаларынан көрөмүн. Ай шамал шамал бузба чачымда деген бир жакшы. Ар бир теле көрүүчү биле турган экен. Ай шамал шамал buzba çaçımda sabahlara varan yazık katımda belki özünsüzüm değil siz besin ayağımda patlarım cazbaymadım ayım dinle siz bu halim benimde belki bir aydarsız bir suyumda boş olmak Сонун чыгарма болду. Мен дагы силерге кошулуп ырдап чер жазып эс алып алдым. Мунун катарында экран артындагы ар бир теле көрүүчү мен сыяктуу болуп, ордунан тура калып ырдап бийлеген чыгар деп ишенем. Эми силерге ыраазычылык билдирем. Атайын убактыңыздарды бөлүп, эртең мененки убактыңыздарды бөлүп, Регион телеканалынын таңкы көрсөтүүсүнө келип бергендиңиз үчүн экөөңүзгө тең жалпы милиция кызматкерлерине ыраазычылык билдирем. Оор ишиңиздерде ийгиликтер көп болсун. Биздин мамлекетибизди коргоодо, колдоодо, жаштарды мекенчилдикке тарбиялоодо өз салымыңыздарды кошуп жүрөрүңүздөр. Кадырман теле көрүүчү, бүгүн бизде таңкы эфирде конокто милициянын 100 жылдыгына карата атайын конокторду чакырганбыз. Атайын багыттагы полктун 2 батальондун 2 ротанын командири, милициянын майору Тынчтыкбек Борбиев, ошондой эле милициянын 100 жылдыгын атайын куттуктап келген Ички иштер министрлигинин күзөт бөлүмүнүн мурдагы кызматкери Нурланбек Дербешев бүгүн бизде конокто болду. Кадырман теле көрүүчү, бизден алыстабай биз менен чогуу бирге болуп туруңуз. Анткени бизде кийинки конокторубуз бар.